Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, жалпы биздин YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн число 8-июль 2024-жыл. Ноокаттабыз, достор, Ноокат шаарынан сиздерге чоң салам айтабыз. Буюрса, бүгүнкү курс менен сиздер менен тааныштырабыз, достор. Андыктан бирден лайкты басып коюңуздар, комментарийге жазып, достор менен бөлүшүп дегендей. Бүгүн кандай болуп калды, чогуу көрөбүз. Банк Азия Банкта доллар 85,60, рубль болсо 960, күнгө чагылышып, жакшы көрүнбөй калды. Ал эми Доскредо банкта кандай болуп калды, достор? Андыктан чогуу көрөбүз. Доллар 85,50, евро 92,50, ал эми рубль болсо 0,960. Достор, бирден лайкты басыңыздар. Күн өтө жылуу, күн ысыккы дейби эле, күн абдан ысык. Ал эми обменкаларда болсо 85,50 доллар, рубль болсо 0,96. Достор, мына ушундай. Достор, каналыбызга сөзсүз катталып коюңуздар. Бул канал биздин жаңы каналыбыз. Буюрса, жакшы жакшы жаңылыктарды чыгарып турабыз. Ал эми Коммерческий Кыргызстан банкта дагы 0,960, достор. Доллар болсо 85,40, евро 92,00. Балмуздактын сезону, достор.